Assalamu alaikum tuğandar. Bugün biz Aravan rayonunda janağı Firula mınan da olad eken Firula. Nurbayev degen deputat uyuşturup mına jerge Firula oturguzam degen plantasiyasına geldik. Mına ujul özü buga çeyin ele özkön eken. Mına ushul jerdin управляющий алып келип бизге көрсөтүп атат. Мына ушундай болуп чоңоюп атат. Ферула ушундай, ушул эке, ушул болуп. Мына. Ушундай чоңоюп аткан ферула. Өзөгүн көрсөтчү. Чоң болот экен, а? Ага. Канча жылдык экен бул аба? Чамасы 5-6 жылдык. 5-6 жылдык, а? Ушундай болот. Баягы чайырын кайрын алат. Чайыр ошол. Тамырдан. Мына тамырдан алат. Ага, азыр көрөбүз. Жүрүңүз ошону көрөлү.